Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим, кыргызстандык боордошторум. Мен Түркияда жашаган кыргыздардан боломун, атым Кадыр. Бул видеодо эми мен кыргызстандык туугандарыбыздын мында кор болгонуну силерге айтып беремин. Түркияда жакшы жумуштарга иштеп жүргөн эжелерибиз, карындаштарыбыз бар, олорго сөз жок. Бирок мында түркиялыктарга оңой эле алданып кетип, никасы жок жүргөндөр, өздөрүнүн акчага саткандар, мен кыргыздын кызымын деп кыргызды жаманаттык кылгандар толтура. Сауна ишинде, массаж ишинде иштеп жүргөн кичинекей карындаштарыбыз, 20 жашында, 21, 22 жаштарында кичинекей карындаштарыбыз толтура. Бул жерде Кыргызстандан келип, ушул Кыргызстандагы айылдардан келип, эч нерсени билбеген, көрбөгөн карындаштарыбыз мында оңой эле алданып кетип жататтар. Буларды көп кор болгондорун да көрдүм. Эми мындагы карындаштарыбыз, эжелерибиз кор болуп жататтар. Менин буга жүрөгүм чыдаган жок. Мен кыргызмын, менин түрк досторум бар, кыргызды жакшы көргөн түрк досторум бар. Эми түрктөр эки кысым болот. Мындагы түркиялыктар кыргызды жакшы көргөндөр, экинчиси кыргызга жамандык ойлогондор, кыргыздын аял кыздарга жамандык ойлогондор бар толтура, начар адамдар толтура. Эми аксакалдарым, апаларым, сизге кыздын кереги жокпу? Кыргызстандык жигиттер, силерге аялдын кереги жокпу? Эженин, карындаштын кереги жокпу? Эми бул эжелерибизди, карындаштарыбызды чет мамлекеттерге жөнөтпөгүлө. Түркияда чет мамлекеттен келген аял кыздарга жамандык ойлогон начар адамдар толтура көп. Бул байкуш карындаштарыбызды, эжелерибизди колдойлук. Биз кыргызбыз, биз бири бирибизге күйбөсөк, бизге ким күйөт? Менин туугандарым мына ушул видеону кошомун деп айттым, жүзүңдү жашыр деп айтты. Мен жүзүмдү жашырбаймын. Менин каллямды кесселер да, менин тилимди кесе албайттар. Мен кыргызмын. Кыргызстандык туугандарым, боордошторум, буларды үйрөнгүлө. Өздөрүн акчага саткандар көп. Кыргызстандык туугандарыбызды алдап келип, мында саткандар толтура экен. Ушу адамдар бар экен, аялдар бар экен. Буларды көргүлө, билгиле. Аллага аманат болгула.